Эгер уруксат болсо, мен бир жарыя кылып коеюн дедим эле. Уруксат берсеңер, ортоңку трибунадан жасап коеюн. Урматтуу коллегалар, мына баарыңарга белгилүү болгондой, жетинчи чакырылыш өткөн жылдын аягында эл тарабынан шайланып, парламенттен орун алып, өз милдеттерин так аткарып келатат. Бир жылга жакын убакыт өттү. Мени төрага кылып шайладыңыздар. Албетте, мен дагы болгон күч аракетимди парламенттин кадыр баркын көтөрүүгө, милдетин аткарууга, мыйзамда конституциялык укуктарды ишке ашырышына толук күч аракетимди жумшадым. Көптөгөн жакшы чечимдер кабыл алынды. Анын ичинде алтынчы чакырылышта өзүбүз баштаган ири иштер, бул Кумтөр маселеси. Парламент тарабынан комиссия түзүлүп, акыркы учурунда анан убактылуу башкарууну киргизүү жөнүндө чечимдер кабыл алынып, кийинки жетинчи чакырылыштагы ошонун уландысын улап, өз вазипасын аткарып, маанилүү чечимдерди кабыл алып берди. Мамлекетке өткөзүү жөнүндө бул дагы парламент тарабынан жасалды. Албетте, парламент, өкмөт баардык президентибиз башында туруп маанилүү чечимдерди чогуу кабыл алды. Мен үчүн өтө маанилүү эле ушундай улуу долбоорлор ишке ашып, элге, жерге пайдасы тийсин деген менин аруу тилектерим бар эле. Мен бешинчи чакырылышта ушул маселени көтөргөндө, мен өзүм ушул палатада туруп ушул маселени көтөргөнбүз, арасынан ысык суукту да өткөздүк. Чоң максаттарымдын бири ушул эле. Жалгыз эле мен эмес, ошол кездеги коллегалар, бүгүн алар арабызда жок. Бешинчи чакырылыштын, алтынчы чакырылыштын, мына Алла Таала буйруган экен, бүгүн силер менен чогуу ушундай маанилүү чечимдерди кабыл алдык. Мен үчүн бул чоң сыймык. Мындан сырткары референдум өтүп, элибиз тарабынан аталган жаңы конституциянын долбоору кабыл алынып, жаңы конституцияны кабыл алдык. Мына ошол багытта дагы парламент өз милдеттерин так аткарып, аталган конституцияга кийинки мыйзамдарды, конституциялык мыйзамдарды, токтомдорду дал келтирип, өз милдеттерин аткарып берди. Ошого байланыштуу бүгүнкү күнү бир топ иштер чечилип, өкмөт иштеп атат. Бул албетте жалгыз менин эмес, баардыгыбыздын ийгилигибиз, баардыгыбыздын эмгегибиз, анткени парламент коллегиалдуу орган. Эң чоң жоопкерчиликти дайым парламент алып келген, мындан кийин дагы алат. Бүгүн бирок бир айтчу маселе турат, урматтуу коллегалар. Мен жеке өзүм чечим кабыл алдым. Бул менин жекече чечимим. Ага себеп болуп, билесиздер, жакында парламентте окуя болду. Баардыгыбыз бул жерде өз ыктыяры менен каалагандар Баткенге бардык. Бул маселе парламенттен кээ бир депутаттарыбыз айтып, массалык маалымат каражаттарына дагы чыгып кетти. Мен ошол кезде чечим кабыл алып, өзүм заматта эле арызымды жазып, Баткенге кетейин деген оюм бар эле. Бирок тилекке каршы бул жерде депутаттар чыгып, силердин суранычыңарды эске алып, Албетте, мен убактынча өз милдеттеримди орун басарым Исаева Жамиля Кубанычбековнага жүктөдүм. Бүгүн ойлонуп, чечим кабыл алдым, урматтуу коллегалар. Өз ыктыярым менен төрагалык кызматтан кетүү жөнүндө. Албетте, бул менин өзүмдүн жекече чечимим. Силер мени коллега катары туура түшүнөсүңөр деп чын дилиммен ишенем, ойлойм. Ошондуктан бүгүнкү күндөн тартып төрагалык кызматы бош. Мен төрагалык кызматын тапшырдым. Рахмат сиздерге. Рахмат, урматтуу Талант Турдуматович. Регламент боюнча төрага өзүнүн отставкасын жарыя кылгандан кийин эске алынат. Талант Турдуматовичтин кылган заявлениясын, отставкага берүү боюнча заявлениясын эске алабыз. Экинчи микрофон, процедурный. Рахмат, урматтуу.